Президент Садыр Жапаров бүгүн 2 июлда Чолпон Ата шаарында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерриш менен сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Президент Бириккен Улуттар Уюмунун ишмердүүлүгү планетадагы бардык адамзат үчүн тынчтыкты жана гүлдөбөнүгүүнү сактоого, глобалдык, социалдык, экономикалык жана климаттык көйгөйлөрдү чечүүгө багытталганын айтып, быйыл сентябрь айында Нью-Йоркто келечек саммитти өткөрүү боюнча демилгени колдой турганын билдирди. Садыр Жапаров өлкөнүн мамлекеттик саясатынын негизи болуп калган Бириккен Улуттар Уюмунун туруктуу өнүгүү максаттарын жигердүү ишке ашырып келүүдө жана алар Кыргызстанды өнүктүрүүнүн узак мөөнөттүү улуттук стратегиясына киргизилгенин айтып өттү. Туруктуу өнүгүү максаттарын каржылоонун комплекстүү улуттук механизмдер кабыл алынганын, ошондой эле туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу боюнча жогорку деңгээлдеги кеңеш түзүлдү. Кыргызстан БУ-га 166 мүчө мамлекеттин ичинен 45-чи орунду ээлеп, туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашырууда олуттуу ийгиликтерге жетишти. Садыр Жапаров өз сөзүндө Кыргызстан 2030 жылга чейин алдыңкы 30 өлкөнүн катарына киребиз деген амбициялуу максатты койгонуна басым жасады. Президент эл аралык тынчтыкты жана коопсуздукту чыңдоо, туруктуу өнүгүүнү жана адам укуктарын камсыз кылуу максатында Бириккен Улуттар Уюму жана бардык мүчө мамлекеттер менен тыгыз өнөктөштүктү мындан ары да бекемдөөгө өлкөнүн умтулуусун ырастады. The world full of crises, full of wars, with climate change. Кыйынчылыктарга карабастан, дүйнө жүзүндө кризис болуп аткан, согуш болуп аткан дүйнөдө климат өзгөрүшү бүт финансылык дагы маселелердин баары татаал болуп атат. Финансылык архитектура туура эмес болуп шайкеш келбей атат өнүгүп келаткан өлкөлөр үчүн. Кыргызстан ошого карабастан прогрессивдүү жана туруктуу өнүгүүгө туура жолун отурду. Мен ыраазычылыгымды билдирет элем. Кыргызстандын өкмөтү берилип иштегенине жана бүт аракеттерин толугу менен аткарышка иштеп атканына. Күн тартип 2030 жылга чейин болгон маселелердин баарын Кыргызстан абдан жакшы аткарат деп ишенем. Анткени мен көрүп атам аракеттерди. Мен буга чейин Кыргызстанга келгем, бирок ушундай динамиканы буга чейин байкаган эмесмин. Азыр байкап атам. Кыргызстан кандайдыр бир уктап аткан болчу. Азыр мына атка минип алдыга жылпараткандай көрүнүп атат мага. Спящая красавица эми бирок ат чапкан жигитке окшошуп атат. Ошондуктан туруктуу өнүгүү максаттарына жетүү аракеттердин баары ишке ашырылып атканын байкап атам. General Assembly Declaration on Mountains. Рахмат, урматтуу башкы катчы мырза, сизге Кыргызстан жөнүндө жакшы ой пикирлериңиз үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Сиздин Кыргыз Республикасы атка минип алып чаап бара жаткан өлкөгө айланыпсыңар деген сөзүңүз бизди абдан кубандырды. Мындан ары атка минип алып чаап бара жаткан өлкөдөн космостук ылдамдык менен уча турган өлкөгө жеткирүүгө сиздин сөзүңүз дем күч берди бизге. Өз кезегинде Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерриш президент Садыр Жапаровго жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, буга чейин Кыргызстанга болгон бир нече иш сапарларында азыркыдай динамизмди көрбөгөнүн белгиледи. Антонио Гутерриш бардык жер алган маселелер дипломатиялык жол менен чечилип жатканын эске алганда, бүгүнкү күндө Кыргызстан тынчтыктын символу экенин баса белгиледи. Ошон менен бирге ал Кыргызстандын бардык милдеттенмелерин аткарган үчүн ыраазычылык билдирди. Антонио Гутерриш Кыргыз Республикасы башка өлкөлөр үчүн үлгү экенин жана БУ өлкөдө жүргүзүлүп жаткан бардык реформаларга ар дайым колдоо көрсөтүүгө даяр экенин айтты. Кыргызстанда Бириккен Улуттар Уюму атындагы чоку пайда болду. Бул тууралуу бүгүн Чолпон Ата шаарында президент Садыр Жапаровдун БУ-нун башкы катчысы Антонио Гутерриш менен жолугушуусунда белгилүү болду. Президенттин айтымында Кыргызстанда 159 чоку жана 9959 мөңгү бар. Акыркы 50 жылдын ичинде мөңгүлөрдүн саны 1262 чарчы чакырымга азайган. БУ-га урмат катары мөңгүлөрдүн көйгөйлөрүнө чоң көңүл бургандыгы үчүн, ошондой эле бүткүл дүйнөдө тынчтыкты сактоо жана коопсуздукту камсыз кылууга багытталган бардык аракеттер үчүн биз чокулардын бирин Бириккен Улуттар Уюмунун атынан атагыбыз келет. Мен жарлыкка кол койдум, деди Садыр Жапаров. Аталган чоку Чолпон Атадагы Түштүк Эңилчек мөңгүсүнүн жанындагы Сары Жаз тоосунда жайгашкан. Анын бийиктиги 5576 метрди түзөт.
Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин жамаатына министрдин милдетин аткаруучу Азиз Сапаралиевди тааныштырды. Минкап төрагасы министрликтин алдына жүктөлгөн милдеттерди ишке ашыруунун маанилүүлүгүн, анын ичинде тоокен тармагын өнүктүрүү, инвестицияларды тартуу, пайдалуу гендерди иштетүүдө заманбап технологияларды киргизүү, экологиялык талаптардын сакталышын көзөмөлдөөнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Биздин мамлекет өлкөбүзгө пайдалы келе турган жаратылыш ресурстарына бай. Бул тармак экономикабыздын локомотиви боло алат деген ойдобуз, деген Акылбек Жапаров министрдин милдетин аткаруучуга жооптуу кызматында ийгиликтерди каалады. Ноокатта селдин кесепеттерин жоюу иштери уланууда, бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, бүгүн 2-июлда Ноокат районунун Кулатов, Көкчар жана Исанов айыл аймактарында селдин кесепеттерин жоюу иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 5 экскаватор, 6 самосвал, 1 бульдозер жана жарандык коргонуу кызматтарынан 13 техника тартылып, сел кесепеттерин жоюу иштери жүрүүдө. Ошондой эле Кулатов айыл аймагынан 5 кызматкер, жергиликтүү тургундардан 30 адам, ӨКМ-ден 68 куткаруучу тартылып, сел калдыктарынан тазалоо иштери жүрүүдө. Өлкөдө 20 апрелден 1 июлга чейин 236 ирет сел жүргөн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдирди. Бул убакыт аралыгында Ошто 71, Баткенде 66, Жалал-Абадта 61, Таласта 11, Чүйдө 13, Нарында 3, Ысык Көлдө 5 жана Ош шаарында 6 ирет сел жүргөн. Жалпысынан 404 турак жай, 53 соцобъект, 352,13 чакырым унаа жол талкаланган. Тилекке каршы аталган мезгилде тилсиз жоо 17 адамдын өмүрүн алды. Алардын 15'и Ош облусунун тургундары болсо, Жалал-Абад менен Баткен аймактарында бирден адам каза болгон. 2 ай ичиндеги жаратылыш кырсыктары 172,956,000 сомдук чыгымга учуратканы кошумчаланды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 7 июлга чейин нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу аймактарында сел коркунучу бар экенин, дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү мүмкүндүгүн эскертти. Министрлик тургундардан каналдардын жээгин тазалап, турак жайларга жакын жерлерде жаан суулары агып өтө турган арыктарды камдоону, коопсуздук чараларын сактоону суранууда. Жалал-Абадта баңгизат сатууга шектелип, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Милиция жана атайын кызматтын кызматкерлери биргеликте ыкчам издөө иш-чараларын жүргүзүп, натыйжада баңгизатын туруктуу канал аркылуу сатуу менен алектенген адамдардын уюшкан тобу аныкталды. Кылмыштуу топтун ар бир мүчөсүнүн жумушу жана ролу бөлүнүп, бул жагдай баңгизатын ири өлчөмдө сатууга мүмкүнчүлүк түзүп келген. Күч кызматкерлеринин аракетинде кылмыштуу топтун мүчөлөрү 1994 жылы туулган АК жана 1982 жылы туулган ЗМ аттуу жарандардын жашаган жеринде тинтүү жүргүзүлүп, гашиш баңгизаттары табылган. Кармалгандар милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Алар Ички иштер министрлигинин ыкчам каттоосунда уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү катары турушат. Кылмыш иши боюнча тергөө уланууда. Баңгизатка каршы күрөш жана аны көзөмөлдөө боюнча отурум өтүп, бүгүнкү күндөгү кырдаал талкууланды. Анда белгиленгендей, дүйнө жүзүндө өтө актуалдуу болуп жаткан бул көйгөй Кыргызстанда да олуттуу. Өзгөчө соңку жылдары синтетикалык баңгизаттар менен дарыкана баңгилигинин өсүшү кооптуулукту күчөтүүдө. Дмитрий 19 жашында баңгизат колдоно баштаган. Ал 20 жыл бою героин колдонгонун айтып, көз карандылыктан арыла албай келгенин белгилейт. Употреблять я начал в 90-х годах, мне тогда было 19. 90-чы жылдар болчу. Башылмандык күчөп турган кезиле. Мен да жаштык кылып, күчөп кетерин этибар албай эле баңгизатка кирип кеттим. Берилип кеткендиктен андан чыга албай калдым. Ортодо таштайын деп канча аракет кылсам да, кайра эле колдонуп алып атып, бул 20 жылга созулду. Анын үстүнө акчам бар эле. Ошон үчүн сатып алууга мүмкүнчүлүгүм жетчү. Кийин эркиндигимден ажыратылгандан соң баары өзгөрдү. Андан соң 12 кадамдан турган калыбына келүү программасынан өттүм. Азыр жакшы, баңгиликти толук таштап жашоомду өзгөрттүм. Мен сыяктуу адамдар абдан эле көп. Өзүң менен күрөшүп таштайм десең, атайын адистерге кайрылып, алардын кеп кеңеши менен иштесең, баңгичиликтен арылууга мүмкүн экенин айталам. Они очень хорошо могут помочь. Учурда өлкө боюнча расмий каттоодо турган 6768 адам
адам бар. Бул баңги заттан баш тартып денсолугун калыбына келтирип, адистер менен иштешип жаткандардын саны. Ал эми жашыруун түрдө колдонуп жүргөндөр алда канча көп. Бери дегенде мындан 3 эсе жогору болушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө дарыкканын наркоманиясы өтө актуалдуу болуп турат, анткени жаш өспүрүмдөрдүн арасында бул жаңы кандай кооптуу проблемалардын бири. Дарыкана наркоманияга бул азыр жанагы бизде аптекадагы сатылган дары дармектерге ошого көз каранды болуп атпайбы жаш өспүрүмдөрдүн арасында. Ал жакта жанагы седативный деп коет, седатив жанагы уктай албай бессонница болгондорго ошолорго бизден көрсөтүлгөн дары дармектерге ошолорго жанантип көз карандылык пайда болуп анан кийин ошондон башталат да. Ал эми синтетикалык баңги заттарды интернет дүкөндөр аркылуу таратуу жайылтылган. Башкача айтканда затты кимдир бирөөнүн колунан албайт, социалдык тармак аркылуу белгилүү жерди көрсөтүп, акчасын электрондук капчыкка которушат. Жыл башынан бери мындай 24 интернет дүкөнү аныкталып, тийиштүү чаралар көрүлгөн. Интернет мейкиндигинде байланыш жолу менен таратылат. Ушул багытта да биздин кызмат кеңири жумушталып барып атат. Анткени биздин кызматта аналитикалык талдоо борбору бар. Аналитикалык талдоо борбору 4 негизги аналитикалык маалыматты изилдөө программалары менен жабдылган. Бул программалардын негизинде биздин кызматкерлер 24 ушундай интернет дүкөнү аныктап, 2 дүкөнгө бөгөт коюп жапкан. Мындан сырткары ушул 24 аныкталган магазинди тараткан закладкалардагы закладка алган кылмышкерлер да жоопко тартылып кармалган. 5 ай ичинде укук коргоо органдары тарабынан баңгизатка байланышкан жалпы 579 кылмыш иши козголуп, 364 киши кылмыш жоопкерчилигине тартылган. Мунун ичинен 6 өспүрүмдөр. Дүйнө жүзүндө эң көп опиат чыгарган, баңгизаттарды чыгарган өлкө менен жакын жайгашабыз, бул Афганистан мамлекети. Бүгүнкү күндө Афганистан мурун апийим жанагы гашиштерди чыгарса, азыр болсо синтетикалык баңгизаттарды чыгарганга булар колдонуп атышат да. Бул биринчи себеп. Экинчи болсо биздин республикабызда Ысык Көл жана Жалал Абад облусунун Токтогул районунда жапайы кендир өсүмдүктөрү абдан көп. Ушул багытта да ушул терс таасир деле баңги кырдаалга негизинен таасир этет. Өлкөдө баңги заттарды колдонуу жана анын кесепеттери мамлекеттик деңгээлдеги коркунучка айланган. Мындан улам жаштар арасында түшүндүрүү иштерине басым жасалып, тийиштүү органдар күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Переходный возраст деп коебуз го, орусча айтканда 14-15 жаштан башталат. Баягы адамда өзгөрүү болгондо жаңы нерсени көргүсү келет да. Ошол убакта биз зыяндуу нерселерге эмес, жакшы спортко, спорттун бир нече түрлөрүнө, шахмат, волейбол деген сыяктуу ошолорго үгүттөп, жакшы жака бурушубуз керек да. Анткени бул дүйнөлүк көйгөй. Жаштар аралашып кетпеш үчүн болгон күч кубаттын баарын жумшап жатабыз. Ошондой эле жалпы коомчулуктун да жардамы маанилүү. Адистердин айтымында биргеликте жүргүзүлгөн күрөш аркылуу алдын алууга жана кыскартууга мүмкүн. Нурайым Бейшиналиева, Асылбек Курманалиев, Жомобай Исманалиев, УТРК Чүй. Билим берүү министрлиги мектеп жетекчилеринин бош кызмат орундарына сынак жарыялады. Маалыматка ылайык, документтер 15 июлга чейин кабыл алынат. Талапкер бир гана мектепке башчы болууга документ жөнөтө алат. Ошондой эле бир мектепти 10 жыл башкарган адам конкурска катыша албайт. Талап кылынган документтер жеке электрондук почта аркылуу тиешелүү облустун электрондук дарегине жөнөтүлүшү керек. Министрлик документтер толук же так эмес болсо, сынакка катыштырбай коюуга негиз болорун кошумчалады. Кануек Мукеев жыгачтан ашкана буюмдарын жасайт. Жаңгак, өрүк, арча, тал жана кара жыгач өңдүү бак тарактардан түрдүү идиш аяктарды кынаптап, кылдаттык менен көркүнө чыгарат. Жыгачтан жасалган идиштердин негизги артыкчылыгы ден соолукка зыянсыздыгында. Ошондой эле узак мөөнөткө колдонулат жана көз жоосун алган көркөмдүккө ээ.
ой пишегенден дагы буга биринчи баягы ойлоп табу кыйын да. Допустим, ар бир жыгач өзүнүн сөлөкөтөр да, формасы дегенде да. Анан ошол жыгачтан эмне жасаса болот, эмне окшош деп анан кийин ошого карата анан жасайбыз да. Анан албалуу эле могун жасайын деп туруп эле анан кийин жасап салганга кийинчерак да. Жана башында айтпадымбы, ошол ар бир жыгач ошо өзү көргөзүп турат да, мындан эмне жасаса болот, допустим, мунда кандай кесилет, кандай кесилсе жакшы көрүнөт дегендей жыгач өзү айтып турат. Бир жылда 5 кубка жакын жыгач иштетилет. Уста бактарактарды айыл тургундарынан эле сатып алат экен. Аларды кургатып, табына келгиче даярдап, андан соң гана ылайыгына жараша жасалгаларды баштайт. Башкысы бутак жагына чейин эйигин келтирип калдыксыз жасап чыгат. Бул процесс мындай айтканда көп ступенчатый да. Допустим, мен көбүнчө айтып турам, бир тактай болсо, чоң тактай болсо, ошол кесилет да, крой болот. Допустим, 3 метр болсо, ошол крой болот. Крой болуп, анан жакшы-жакшы жерлеринен мындай доскалар жасалат да. Бул жакшы жерлери да. Жанагында жаракасы жок, чирик-чирик-чириги жок жакшы жерлеринен мындай доскалар чыгат. Тарелкалар жасалат мындай болуп мына. Эми андан мындан да откоттор чыгат да. Алар откоттор чыккандан кийин мындай балбанкалар болуп калат да. Орустар жана баклуша деп коет. Ушундай баклуша булар жанагындай ложка, кашык, башык, чөмүш-чөмүш жасалат да, ушундай нерселер мындай болуп. Идиш аяктар, чака немеректер жана ар кандай азем белектер бир эле өлкө үчүн эмес, далай чет мамлекеттерге таанылган. Европа өлкөлөрү жана Россиядан буйрутмалар көп түшөт. Жакында эле Монголияга жана Америкага өзгөчө топтом жөнөтүлүп, учурда алар берген кезектеги тапшырык даярдалууда. Россияга жибердик мындай нерселерди былтыр. Свеча куйганга, ушундай нерселер жасалганга, ушундай бутактардан кесилип 1250 штук жибердик да. Анан мындай бир нерсе свеча койгучтарды ушул жыгачтардан, эми жыгачтын баягы өзүнүн коостугу да. Анан Америкага алып кетишти, мындай табактардан алып кетип атышат Америкага. Баягы туристтер баягы келгенде баягы көрүп таанышканан кийин мындай керек, тиндей керек деп анан ошолорго жасап берет атабыз. Ошондой эле Борбор калаадагы тойкана, чайканалар жыгач жасалгаларга артыкчылык берип, биресе дасторкондун көркүн ачкан кооздук, биресе байыркы буюмдарды жаңычылык менен айкалыштырган бөтөнчөлүк катары тандоодо. Алар ошол жанагындай улуттук тамактар жасайт экен, ошол тамактарды койгонго ушундай тактайлардан, ушундай бутактардан кооз кылып ушуларга да жасап берип атабыз. Күнүмдүк колдоно турган нерселерди мындай көбүрөөк берсек, чыгарып жасап берсек депчи. Анан кийин экинчи бул баягы кардарлар мага муну жасап бер, аны жасап бер деп айтат да, ошолордун кардарларын баягы сурагандарын жасап беребиз. Уста бүгүнкү күндө 1000ге жакын туруктуу кардар топтоп ишмердүүлүгүн өнүктүрүүдө. Канбек мырза алдыда кыргыз жыгач устачылыгын дүйнөгө таанытып, өлкө атын чыгарсам деген тилекте. Нурайым Бейшиналиева, Эсенбек Үсөнов, УТРК Чүй.